Сүйлөшкөн телефонуң, көргөн телевизоруң, жашаган үйүң, жаткан төшөгүң, минген унааң, кыскасы, дүйнө, мактасаңыз болот, бирок бирөөсү дагы мактоого татыктуу эмес. Дүйнөнү канча мактасаңыз, күнөөңүз ошончолук көбөйөт. Дүйнөнү канча мактасаңыз, жүрөгүңүз ошончолук карарат. Дүйнөнү канча мактасаңыз, Алладан ошончолук алыс болосуз. Дүйнөнү канча мактасаңыз же дүйнөнү мактаган адамды ушинтип олтуруп, кулак төшөп уксаңыз, сизге бул дүйнөдө жашоо өтө оор болот. Алла берген нерсеге шүгүрчүлүк кылбай каласыз, балким нааразычылык пайда болот. Мисалы, бир адам жашаган үйүнү мактап калды. Мына үйдү салдым эле же мына үйдү алдым эле, сонун экен. Мына жагында душу, бул жагында ваннасы, бул жагында туалети, бул жагында жатаканасы, бул жагында мейманканасы. Теплый пол деп үйүнү мактап калды. Анын үйүнү карап туруп, "О, кут болсун, кут болсун" дегениңиз менен ичиңизге эшек өлүп бүтөт да. Качан мен ушундай үйгө жетем? Мен качанга чейин ушинтип кыйналып квартирада жүрө берем? Мага мындай чоң үй ары турсун, кичине временка болсо болду эле дейсиз. Эми сиздин ойлогон оюңуз, жүргөн турганыңыз бүт бардыгы үйгө жетүү максат болот, урматтуу. Ошондой эле бир адам минген унаасын мактап калды. Мына машинаны алдым эле, сонун экен. Тоого дагы, шаарга дагы, түзгө дагы, баардык жака кете берет. Аз жейт, ысык, жумшак, алгандан бери бузула элек деди эле, жакшы, жакшы, астан шамал өтүп тура берсин деп дуа кыласыз, бирок өзүңүздүн ичиңиз өтүп кетет да. Бул каяктан алды, арам, бирөөдүкүн алды болуш керек. Мен качан ушундайга жетем, чоң машина ары турсун, эртең бир кичине тиковый, матизби бир нерсени алып алсам болду дей бересиз. Бул жакта Алла Таала канча белектерди берди, аны унутканга туура келет. Ошондуктан ар бирөөбүз Алланы мактап үйрөнөлү. Кандай мактай албайсыз? Мен ушуга таң калам. Азыр эшикке чыксаңыз, кепка кийген, сигарет тиштеген, жыртык шымды кийген, беттери тыртык, ушуна карады, намаз окуйсуңбу деди. Ооба, жумадан чыктыңбы? Мынага дуа кылып коесуңбу деп колуңузга 500 сом акча берип койду да. Канча мактайсыз, э? Сонун киши экен. Мен көрүп эле коркомун. Кайсы түрмөдөн чыкты деп коркомун, ойлонгонмун депчи. Ошондуктан, урматтуу тууган, сиз биздер эмне кылабыз? Аллах Тааланы мактай үйрөнөбүз. Макул. Ошондо бир адам эгерде чыксаңыз, о 500 сом ары турсун, машинасынын ключун кармап койду, мына машинаны минип коесуңбу депчи, өлдү да анда өмүр бою мактап жүрүп аласыз, э, урматтуу тууган. Ушул жерде отурган ак көз, кара көз баардыгыбызды Алла Таала жок жерден жаратты. Кычыраган күч берди, акыл эс берди, өңү түс берди, ушунчалык сулуулук берди. Ушунун баардыгын Алла Таала жөн эле берди го. Эмне үчүн мактабайсыз? Аллах Таала айткан жокпу: "Эй, мен сага эки көз, эки кулак бердим, бул 2000 сом болот. Эки кол, эки бут бердим, бул 7000 сом болот. Кыскасы, бүткүл денеңди жараттым, 7 миллиард болот, алып келип коюп кой мына. О, кирпик, каш, тиштериңди эсептеген жокмун. Ал жагы сага подарка, бул жагына дуа кылып кой. Буягын эсептешип алчы" деген жок го. Балким ушунун баардыгын Алла Таала жөн эле берди го, урматтуу тууган. Эми Алла Таала Куран Каримде айтат: "Ва ин шакартум ла азиданнакум". Эгер сен шүгүр кыла турган болсоң, мен сөзсүз көбөйтүп берем дейт. Пайгамбарыбыз хадисинде айтат: "Ман лам яшкурун наса лам яшкуруллах". Ким адам баласына шүгүрчүлүк кылбаса, ал эч качан Алла Таалага шүгүрчүлүк кыла албайт дейт. Адам баласына шүгүрчүлүк кылбаса, ал эч качан Алла Таалага шүгүрчүлүк кыла албайт. Муну айтуудан максат, урматтуу тууган, сиз биз кайсыл жерден келдик, кайсыл жерде жашап атабыз, кимдин жеринде жашап атабыз? Ошолор сиз бизди батырып, ушунчалык мүмкүнчүлүк берип атабы? Биринчи ошолорго шүгүрчүлүк кылыңыз. Анан Алла Таалага шүгүрчүлүк кыла аласыз. Ошондуктан ата бабабыз айтып келген: "Сен бир туз даамдаткан жериңе 1000 күн салам бер" деген. Бир туз даамдаткан жериңе 1000 күн салам бер деген, урматтуу тууган. Аллах Таала сизди кайсы жерден алып келди? Бул жерде мүмкүнчүлүк берип, ушунча мечиттерди салып, үй алдыңыз, жер алдыңыз, машина алдыңыз, канча ырыскы таптыңыз. Бул жерге эми канча күн салам бериш керек, урматтуу тууган? Бир эле туз даанган жериңе 1000 күн салам бер десең, бул жерде биз канча жылдан бери жашап атабыз, бул элге канча салам беришибиз керек? Бул элге канча кызмат кылышыбыз керек? Бул элге канча биз өзүбүздүн жакшылыгыбызды арнашыбыз керек? Арабтар айтат: "Ал ихсан, ал инсан абдул ихсан". Жакшылык кылышлык бул өзү ал инсан абдул ихсан. Инсан жакшылыктын кулу деген, урматтуу тууган. Арабтарыбыз айтат: инсан жакшылыктын кулу. Сизге ушунчалык жакшылык кылып, муну дагы шүгүрчүлүк кылмасаңыз, дагы деле, урматтуу тууган, өзүңүздү чоң сезе турган болсоңуз, Аллах Таала Куран Каримде айтат: "Ва ла ин кафартум ла азид". Ва кафартум инна азаби лашадид. Эгер сен шүгүрчүлүк кылбасаң, анда менин азабым өтө катуу деген, урматтуу тууган. Өтө катуу деген. Ошол азап келип калыштан алдын сиз, биз ар бир шүгүрчүлүк кылайлы. Шүгүрчүлүк кылуу кандай болот? Айша энебиз өзү баяндайт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам намазда тургандыктан буттары шишип кетет эле. Пайгамбарыбыз намазда тургандыктан таң атып кетет эле. Айша энебиз боору ооруп, пайгамбарыбызга айтты: «Эй, Алланын элчиси, Алла Таала сиздин мурудагы жана кийинки күнөөлөрүңүздүн бүт баардыгын кечирген болсо, сиз эмне үчүн мынтип өзүңүздү кыйнайсыз?» — деди. Ошондо пайгамбарыбыз айтты: «Ооба, Алла Таала менин мурдагы жана кийинки күнөөлөрүмдү кечирген. Мен ошого шүгүр кылуучу пенделерден болбоймунбу?» — деди, урматтуу тууган. Демек, шүгүр бүткүл дене менен болот экен. Жакаңызды кармап эле Кудайга шүгүр, бир кезде эч нерсе жок эле, ушул жака келип машина алдык, ушул жактан келип туруп үй алдык. Муну менен болбойт экен. Балким, бүткүл дене менен биргеликте болот экен, урматтуу тууган. Ошондуктан Аллах субханала таала сиз биздерге мүмкүнчүлүк берип, ар бирибизди жами топтоочу сыфаты менен ушундай жерге топтоду. Шүгүрчүлүк кылайлы. Мечитке топтоду. Азыр бүгүнкү күнү жуманын урматыга Аллах азада ар бирибизди ар бир жерден терип келип, ушул жерге жами сыфаты менен топтоп койду, шүгүрчүлүк кылайлы. Эмнеге? Бул жер Алланын рахматы түшө турган жер. Бул жер периштелер ороп ала турган жер. Ушундай жерге топтоду, шүгүрчүлүк кылайлы. Шүгүрчүлүк кыла турган болсок, Аллах Таала дагы көбөйтүп берет. Аллах Таала канчалаган адамдарды түрмөгө топтоп койгон. Аллах Таала канчалаган адамдарды майыптар үйгө топтоп койгон. Аллах Таала канчалаган адамдарды больницага топтоп койгон. Аллах Таала канчалаган адамдарды карыялар үйгө топтоп койгон. Сиз, биз шүгүрчүлүк кылайлы. Аллах Таала сиз бизди өзүнүн рахматы жая турган, Куран айтыла турган, пайгамбарыбыздын хадиси окула турган, периштелер курчап ала турган, күнөөлөр кечириле турган, сооп таба турган жерге Алла Таала топтоду. Бирок аттың арман аз эле убакытка, жарым саат. Качан шүгүрчүлүк кылсак, Алла сөзсүз көбөйтүп берет. Себеби Алла Таала канчалаган адамдарды өмүр бою түрмөгө топтоп койгон. Аллах Таала канчалаган адамдарды өмүр бою майыптар үйгө топтоп койгон. Аллах Таала канчалаган адамдарды өмүр бою карыялар үйгө топтоп койгон. Ооба, кайсы бирөөнүн баласы динге келип, кичине ыймандуу болуп, «Кечир мени, ата эне» деп алып кетпесе, жок, ошол жерде калды. Эми сиз бизди Аллах Таала өзүнүн жами сыфаты менен ушундай жерге топтоду. Аллах Таала Куран Каримде айтат: «Ва ин таудду ни'маталлахи ла тухсуха». Эгерде силер Алланын берген белегин эсептесеңер, эсебине жетпейсиңер деп.